Уман заттыгы эмне экенин айта кетсеңиз. Эми бу банглик деген сөз, бу грек сөзүнөн чыккан сөз. Бул деген селеюу деген сөз. Селеюу деген сөз орусча айтканда памассага түшүнүктүү оцепенение деп коёт. Оцепенение жиндилик, өтө кумарлануу, кызыгуу деген сөз. Эми мунун историясын өтүп кетсек, бул биздин Кыргызстанга анда келип калды, кандай өрчүп кеткенин айтып берсем, кичине отуктуп кетсем. Бул 91 жылы биз союз тараган кезде, бүт информациялар бар, американский фильмдер көрүлүп, боевиктер көрүлүп, ошо жакта эркин болуп барды жатты. Болуп, ошо жакта наркотик деген пайдаланганды теледен көп көрө баштап, анан баягы балдар окуусун, окубай, баягы көп убактылары көп болуп калып, ошонун бери мода катары, анан өзлөрүн как-то мындай күчтүүрөөк сезиш үчүн бир компанияларга кирип калды. Аны айта кетсек, бизде деген эң биринчилерден болуп кирген бул эме болду. 91 жылы границалар ачылганда Тажикстандан бияка героин транзит болуп калдык да. Ошо транзит аркылуу жана колдонуучуларда вещество маквы деп коет, опиоидные вещества синтезироваться героин болду. Ошо 92 жыл, 91 жылдары героин аябай Кыргызстанга көп эме болуп калды. Ушул жактан транзитный база болуп калган. Бизде ушул сатылып, андан ары Москвага кетти. Ушул жерден эже суроом келдит. Ага чейин совет убагында жок беле? Совет убагында бар болчу, бирок деген мындай катуу эмес болчу. Бул дагы экиге бөлүнөт. Бул токсикомандар деп коет, бул деген закондор, незапрещенный препараттар деп коет. Буларга деген насвай кирет, клей, мындай баягы балдар деген өзүнүн кичинекей подросток балдар ойноп, ошолорду жыттап, ошолорду пайдаланып жүргөн эмелер болот да. Булар деген сатылат ачык. Анткени сиз могу маковое вещество деп жана апийим жагын өтүп кетпедиңиз беле? Эми бизди мындай карап турган болсок, жаз келген менен кара куурайлар көбөйсө баштайт. Ага чейин алар пайдаланчу эмес беле деп ошон үчүн. Ал кезде деле мындай пайдаланчу, бирок мындай деңгээлде эмес болчу. Анда баягы союз убагы жок, профилактика деген аябай жакшы болчу. Спорт залдар иштеп, балдар деген аябай өзүнүн убактысын деген жакшы туура пайдаланышчы. Кийин бул балдар деген мындай болуп калып, распад деп айтпайм, ушу распад болгондо кичине каралбай эмиграция болуп кетти. Көп ата энелер деген жумушка чыкты, балдар каралбай калды. Ал кезде даже илгери деген Сүкөл облусунда даже апийим өзүнчө мак деген өстүрүшчү. Ошол кездерде бир наркомандар жок болчу да, флягалап төгүшчү, бирок кандай кызыкчылуу, кандай мындай ушундай пайда көрүү деген жок болчу. Сиз эки доордун убагын көрүп калган адам экенсиз, анан ошол кездегилер менен азыркыларды салыштыра кетсеңиз, жаш өлчөмдөрү кичирейдиби же болбосо кандай болду? Муну аң затты колдонуучулардын ортосунда жаш өлчөмдөрү мисалы бул аябай эле кичинекей жаштан көбөйдү. Даже баягы пайдаланган айтпайм, сатылган жанагы токсикомания деген ушу кичинекей 5-6 класста башталат да. Барчы 5-6 класста көзөмөлү жакшы эмес, үй бүлөдө жакшы мындай карабай кайсы компанияда жүргөн балдар, ошонун биринчи этаптары ошолор болуп башталат. Ал деген жанагы эмелер кичинекей 5-6 класстан баштап эле насвайды пайдаланышат, тамеки, баягы безвредный деп тамеки тартып көрүшөт кызыкчылык үчүн да. Анан баягы балдар баягы каралбаган эмес, просто көзөмөлү жок, ата энесинин көзөмөлү жок, же бир туугандар көзөмөлү жок балдар ошо кайра развиваться дальше эметип кетет да, мунучу өрчүп кетет, өрчүп кетишет. Бул деген первый шаг к тяжелым наркотикам деп коет да, мындайча айтканда. Ошондой эмелери бар. Анан азыр болсо деген бул нерсени пайдаланганда көп болуп кетти. Анткени ошо балдар, мен ошо героиновый зависимость менен да иштеп калгам, ошолор деген ушул маалда баягы биринчи тартып нашаны чегип, андан кийин более кызыкчылык өтүп акчалары бар балдар, Бишкектин балдары, Бишкек деле эмес, Кыргызстандын балдары, ошо 94-95 жылкы студент болуп жүргөн балдар азыр көбү эле ошолор ошо героиндин синтезированный препараттарынан внутривенный эме пайдаланып кетишет да, ийне менен. Анан азыркы учурда ушул технология өнүккөнү менен дагы бул маң заттардын дагы ар кандай түрлөрү көбүрөөк болот экен. Азыркы учурда спайс деген балекеттер көп чыга баштады. Өткөндө бизде да колдонгончулар бар экенин көрүп алабай таң калдык. Ушулар тууралуу да айтса кетсеңиз, анткени алар кандан чыгып кетет турбайбы, ата эле табылбай калат экен, эмне экен, кандай экен. Спайс деген эми бул синтетический эме деп коет, бангилик деп коет, бангилик. Спайстар дагы аябай бул составында дагы опиоидный препараттар бар, көп баягы кумарлануучу заттар, опиоидтер, анан күчүн келтирүүчү баягы эме деп ичишет го, эмелердичи баягы күчүн келтирип аябай баягы
Энергетик пе? Энергетик, энергетический нелерди көп кошот составтар. Эми составтарында полностью ар кандай составтарда, составтар синтезированный препараттар ар кайсы ушу в основном Кытайдан жасалып келишет экен. Ушул 30% азыр таблеткаттары пайдаланып атат. Бул өтө күчтүү, өтө зыян. Эгерде героин, опиоидный препараттар более баа эме деп коесуз, природныйга окшош да. Ал деген катта кичине кечирек алып келет ансезимин өлтүрүш үчүнчү. Бул спайс деген препарат бул айтып кетет элем ушу жаштарга ушу деген баягы кызыгып да көрбөш керек да бугачы. Бул деген просто баягы эмеге деген баягы акылды сразу кетирет бул бир эки препаратты эки таблетканы ичеби же ичип көрөйбү мындай суюгун. Бул деген аябай баягы баягы орусча айтканда тотальный деген эме да умирание мозга деп коет. Акыл сездикке алып келет. Бул биринчи препаратты применять эткенде баягы аябай деген өзүн көңүлүн жакшы сезип аябай жакшынакай кыйын болуп уверенный болуп ушундай бир эме келет да сезим келет. Андан кийин бул деген галлюцинация болот, психический расстройство. Бул галлюцинация болуп көзүнө бирдемелер көрүнүп шайтандар көрүнүп ана баягы неадекватность деп коет бул поведениясы. Бул кезде деген бул балдар жүрүм турумунда өзгөрүүлөр э социалдык нормага тийбей калат да чечиндейип каткырып күлүп бир башкача бир эме болот да. Мунун жыты да жок экен, жыты да жок, без билинбейт да, көрүнбөйт. Анткени мисалы үчүн деген кечирип коюңуздар, марихуана эмесе жыттарынан билинет го, белгилерге сезилет. А бул болсо какой-то бир убакыттан кийин кечиресиздер эмеси жоголуп кетет экен да составы мындай адамдын организмине да табышта кыйын болуп аткен. Ошондой бирок бизде азыркы күндө биз наркология менен баягы займасынып жүргөн кезде кудайга шүгүр бизде бир азыраак бул эмедечи ушу баягы бир профилактика болуш керек да азыр алдын ала жою да. Бул Алматыда кичине көбүрөөк болуп жүрөт, Москвада бар го, Москвадан аябай буга деген аябай профилактический жумушка аябай жакшынакай финансирование берилип мына жок кылууга эми аракеттенип атышат аларчы. Ошо азыр спайс деген ошо азыр могу ночной клубтарга кыздарга айтат элем, подростоктурга ночной клубка барганда жана энергизаторлордун арасына ушундай нерселер кошулат. Сөзсүз кошулуп ошолор өзүлөрүн билбей да утура энергия болуп бийлешип каткырып жүрөт да, даже кандай күн өткө саат өткөнүн билишпейт ушул балдарчы. Мындай ушул мындай ушул запрет кылып ушулорда мындай көзөмөлдөп көзөмөлдөш керек да ошо органдачы. Анан ушул тууралуу айта кетсеңизчи, мындай мыйзамда кандайдыр бир ошол жакта иштеп жүргөнүңүз үчүн сизден сурап атабыз, кандайдыр бир чектөө барбы? Чектөөлөр барбы? Же бул тууралуу мисалы айдаласык эле спайстар сатыла беребү? Жок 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 жок, бул деген конечно чектөөсүз. Анда кайдан табышат? Бул деген рекламалар. Бири биринен ушул балдар өзү ушу подсаживать этет дегендер бар да, көрсүн ушуну дегендейчи. Азгырышат бир бирин. Азгыруу сезиминде болот да. Ошон үчүн бул деген аябай мындайчы аябай өтө оор опасный нерсе да булчу спайс. Социалдык тармактарда көп рекламалар деп уктум мен. Бири бирине кызыгуу көзүндө попробуй деген сөз бар да, ушу попробовать этип өзүн баягы эркип алып. Жок, мейли андай азгырыктар болсун, бирок мисалы алып колдонуш үчүн бир жерден алыш керек да, бир булак болуш керек да. Ошол мыйзамсыз булактар кайдан дейм? Мыйзамсыз булактар ушу болот да ар кайсы кээ бир могу биз баягы героиндер менен иштеп жүргөндө бул наркомандардан сурасак болот, Ош базарынын бир точкалары бар экен, ушуларга атайын эметип бериш үчүнчү. Ушу жана биз органдар менен да сүйлөшкөнбүз, ушул жакта текшергиле ушундай бир аябай бир эмелер бар да. Мен өткөндө Жылдызбек мосттон өттүк го, жана Шанхай болгондо жердин баары жабылып калды го, ошондо дубалдарда жазылып туруп азыр как раз чоң дубалдарга түн ичинде жазып кетишет да спайс. Анан бир күндүк номурлар андан кийин алмаштырышат, ушул менен жазышат, таппайсың. Анан биз жана ватсаптан номер деле бөлүшүп атпайбызбы группада, ошондо дагы азгырык реклама көп кирет экен. Ошол себептен муну аябай кантип көзөмөлдөш керек? Жана бизде азыр айтып атпайбы, куралчан эмес, кийинки учурда кибератакалар көп болот деп. Ошол жагында адистер көп керек болот экен. Азыркы учурда мектепти бүтүрүп жаткан биздин дагы кесиптештер эме замандаштарыбызга айта кетелик, дагы ушул кибер жаатындагы кесиптерди көбүрөөк тандасаңыздар, жумушту бат таап жана коомго пайда келтирүүчү адамдардын катарына кошулат болушуңуздар керек деген тилегибизди айтабыз. Жана эже айта кетсеңиз, ушул кызыккан суроолор болсо узатыңыздар 705-00-1029. Бизде психотерапевт, жогорку даражадагы дарыгер Бактыгүл Мамырбаева эжекебиз бар. Темабыз болсо ошол баш айланткан баңгилик ага берилип кетүү, анын алдын алуу жолдору. Кызыктуу суроо узатыңыздар 705-00-1029 сандары, адисибиз жооп берүүгө даяр. Муну эми эже кантип алдын алса болот деп ойлойсуз? Алдын ала деген оюмда бул балдар деген мындай кантип иштетиш керек да? Ал бул балдар деген бир постоянно бир өзүнө өзү занятый болуш керек да.
Бул азыр деген балдар биринчи кезекте каникул башталды азыр. Каникул башталды. Азыр деген бул спорт заниматься. Эми спорт менен заниматься десек, чоң-чоң шаарларда азыр бүт барда тренажерлор бар да. Взрослый, мындай бесплатный мындай тренажерлор бар, бассейндер бар. Балдар биринчи кезекте боштукта калбаш керек, урматтуу ата-энелер. Боштукта калбаш керек. Кичинекей подросток балдар болсо, же школдон эмеде болсо, ал балдар көзөмөлдө болуш керек ата-энеси. Ата-энеси көзөмөлдө болуш керек. Ата-энеси билиш керек, бул кайсы бала кайсы компанияда жүрөт. Ал достору ким? Поведениеси кандай, досу ким, кандай эмне менен заниматься жүрөт, ошону деген бул аябай караш керек да. Бул идеалдуу үй бүлөнү айттыңыз окшойт. Азыркы учурда болсо мамлекетибиздин жарымы мигранттар же ушул жагында да токтоло кетсеңиз. Мигрант бул дагы эме болуп атпайбы? Аябай керек нерсе бул ата-энесине бул керек, акча табып атпайбы? А бул бабушкаларында калып калат, ушу бабушкаларына деле айтат. Чоң ата, чоң энесинде. Ар бир бала деген бала ответственность болуш керек да бул. Ким карап калды, ким ответственность алды ошо кишиге. Ошого до конца баланы чоңойтуп ошо эмесин көзөмөлүн так билиш керек да. Биринчиси ошо. Экинчиси деген ошо убакыт бербей тышка чыгып физический деп коет, ошо физический иштеш керек. Бир спорт менен заниматься этиш керек. Өзүнүн эң жакшы ата эне же жакын кишиси билиш керек эмнеге кызыгат ушу балачы. Бош сүрөт тартат ошо жагына иштеш керек аябай отуруп эметипчи. Биз деген баягы балдарды өзүбүздүн эметисине коюп коебуз го, бул кандай келет эми аман эсен келсе болду жүрөт деп коет. Бала багат дегенде биздики курсагын тойгузсак, кийимин бүтүн кылсак болду деген менен чектелип калып атпайбызбы? Бул деген такыр мурунку может болот. Школу тарбиялап коет, же психолог тарбиялап коет. Эң биринчи деген ата энеден, ата энеден үй бүлөдөн. Үй бүлөдөн ошо эң баягы эмеси ошо да фундамент ошо үй бүлөдөн чыгат. Анан сиз айтып калдыңыз сөзүңүздүн башында бул маңзаттарды колдонуу бул тамекиден, андан кийин клей жыттоодон башталат депчи. Токсикомания. Токсикомания. Кантип эмне кылышса болот? Муну менен кантип коомчулукта баштар бул деген азыр көп жерде лекция окуйбуз, көп жерде ушундай эме маалымат бересиз. Айтабыз школдорго, особенно биз деген жанакындай лицейлерге барабыз, көп эркек балдар окуган лицейлер бар. Ошол жактан көп балдарды байкайсың да бул поведениясынан байкайсың. Биз барып ошол завучтар менен сүйлөшүп, врачтар, адистерди жиберип, барып ошолорго деген окуп айтабыз. Ошондо карасак ушул балдар бир кызыгып, күлүп айтышат да, эмнени окутуп атасыңар деген, бул баарын билебиз деген. Азыр бул интернетте бүт баары бар да. Кайдан тапса болот, кандай деп ошентип түшүндүрүп атып ата энелерине чыгабыз. Ушу баягы биз байкаган балдар ата энесине барып түшүндүрүү иштерин иштеп ошолор менен сүйлөшөбүз да. Бар ата энелер бар, көп эметип түшүнгөндөр бар, түшүнбөгөндөр да жүр. Анан токсикоманиядан өткөндөн кийин дагы мен сиздин адис катары сурагым келип атат, сиздин өзүңүздүн оюңузду. Кээ бир аптекаларда бизде кээ бир дарыларды рецептсиз сатууга мүмкүн. Бул аябай көйгөйлүү маселе. Биз деген илгери мен бир эки жолу көрүп самнол деген препарат бар, ага мен ал фирмага эметким келбейт. Реклама кылгыбыз келбейт. Ал фирма жакшы фирма, өзү эски фирма. Ошол бир кезде рецепт сатылган да. Бул деген самнолду алып алышып, мен айтып кетсем, бул наркомандар кээде баягы недогон деп коет, дозасы аз болуп калса же таппай аткан учурда тип самнол, клоназепам деген опасный препараттар бар. Эми опасный эмес, бул деген жакшы леченияга өзүнүн дозасы менен, рецепт менен, строго печать менен беребиз. Ага үч печать коюлат. Ар кайсы специалист жазбайт, только психотерапевт, психиатр жазылат. Анан димедрол дегендер бар. Мен өзүм болсо ушу боюнча даже ошого эмеге барган, мош базарына сатып барып баргам, алар оказывается баягы нелегально деген алып келип эле баштыкка жанагы тескери баштыкка алып келип сатат экен. Карасам эмеси самнол деле жүрөт, клоназепам. Анан кийин аптекалар менен да сүйлөшкөнбүз. Андан кийин азыр рецептурный болуп калды. Препарат рецептурный болуп калды. Анткени ага деген бир эле самнол ичип алып уктап калышпайт, ага деген тамеки, алкоголь, наркотиктердин баары кошулуп кетет да. Ошондо анан психотический расстройство башталат. Баары бир дарыларды мыйзамсыз сатуу жолу дагы өзүнчө бир көйгөй болсо керек, аны токтотуш дагы кыйын мисалы. Бирок азыр бизде деген бул жолго салынган, бул эмедечи бизде Кыргызстанда бул ушул препараттар немандыга эмеде сатылат, көзөмөлгө алынып, паспорт менен берилип, анан ким алып атат кол койтуруп кетет. Анткени бир убакыт болгон, анда наркомандар да барып ошолорду алганга доступность болуп калган бир кезде. Азыр андай эмес. Бирок анын аналогтор бар эмеспи же азыркы учурда башкалары? Сиз айтып аткан препараттар эмес, алардын башкачалыктары. Башкалар конечно бар, баягы фармакологиялык түзүлүшү окшош. Бирок составы бир, названиялары башка. Алардын баары тең бар, бирок деген алардын баары тең эле уже деген аптечный эмелер аябай жакшы көзөмөлгө алынган азыр Кыргызстанда. Бирок ош базарлар дагы эле бар деп коелу. Бирок возможность бар, жанакы например мен угуп жүрөм, димедрол
сайынышат экен азыр жана планзаптын башка путь менен табылгандар бар. Бирок аябай көзөмөлгө алып паспорт менен берип сериясын жазып алышат да. Ушул туура болсо керек. Азыр болсо биздин угармандарыбыздан, көрөрмандарыбыздан да суроо келген экен. Эжеске тапшыра кетейин. Гери Мусубалиевич Мамбеталиев деген угарманыбыз жазып жатат. Саламатсыздарбы дейт. Кыргызстанда бул кумардан байланып калуудан дарылоо борборлору барбы дейт. Өлкөдө бул тематикадагы атайын китепчелер чыгарылабы? Чыгарылышы мамлекет тарабынан колдоо таптыбы деген суроосун узаткан экен. Ооба, бул суроо да жакшы суроо. Бул азыр наркология республиканский центр наркологии деген бар. Ошол жака барып деген биз наркология ошондон лечение алышат. Детокс деп коет, первый учет детокс. Ата-энеси менен келип сүйлөшүп, причинасын табышып, ошол жака жатып, ушуна героиновая зависимость болобу, алкогольная зависимость, ошол жактан барып лечение алышат, жана табака курение, на свай чеккендер дагы бул смешанный токсикомандарды барып жатышат. Бир эле препаратты применять этпейт, көп-көп препараттар менен ошо уланган эмеде бул аябай көп эме берет. Ички органдарга, боорго, мээге, биринчи очередь наркотик мээге берет. Память ухудшатса деп, баягы аябай жини бат келип, жакындарына деген баягы доза табыш үчүн аябай жакшы преступление кылганга деле барышат да. Анан азыр закондо бар, бирок ошо баягы өзүнө опасность болгондо ошол жака барып жаткызышат. Жолсо өзүнүн ыктыяры менен барып жатса болот. Китепчилер чыгарылганбы дейт? Китепчилер деген профилактический китепчилер көп чыгып атат. Азыр в основном аны менен дагы неправительственный организациялар жана ЮСАИ деп заниматься этип жүрүшөт. Ал в основном жанагы оорукчандарга берилет, наркомандарга. Как защитить от передоза, как защитить баягы уже больной болгондорго ушундай китептер бар. Баягы профилактический да китептер бар көп. Бул деген каяктан алсак болот? Наркологиядан алса болот ошо. Анан сиз бул дарылоо жагы бул албетте ошол колдонуп жаткан киши менчин эле ушундай илдетке калыптыр, менчин эле айыгышым керек экен деген менен барышат. Бирөөнү болсо кыйнап жакындар алып барышат, сен дарылашың керек деп. Сиз наркология деп айтып атсаңыз, мен кичинекейсимде ал жака жалгыз гана арактан забыр тарткандар барат экен деп атсак, азыркы учурда наркомания да кошулуп кетти. Анан ушул дарылоо кандай болду экен? Результат береби же натыйжа береби? Айкындар барбы? Да, көп эле результаты бар. Ал деген детокс кылат, тазалап организм тазалайт, тазалап чыгат. Андан кийин бул психологический деп коет, психология да. Көп эле наркотиктер баягы жөндө баягы наркотиктердин бир себеби бул деген кишини жеңилдетүү, психологиялык жагынан стресс болгондо мындай унутуп койгонго деген жакын болуп жүрүп ошого берилип кетишет да, ушул наркотиктергечи. Баягы бул пайдасы бар турбайбы деген бойдо, а мунун деген аябай опасный жери деген ошого көз каранды болуп калат да, көнүп калуу, кумарланууга кызыгуу болуп калат да. Ошол ошону 3-4 жолу кеткен эле ушу наркоман болуп калат да буларчы. Ошон үчүн анын деген психологический психологдор иштейт, психология иштейт, высококвалифицированный деп коет, психологдор иштеп ошого, бул өтө оор жумуш да, ошону доказать этип сен деген ушундай биринчи эң биринчи өзүнө кабыл алдыруу, мен оорумун деп эсептеш керек. Ошону кабыл алыш керек, өзү моюн алыш керек, моюн алыш керек. Ошо моюн алгандан кийин этап башталат. Эгерде моюн албаса алын деле эмеси жок да, мындай пайдасы временный деп коет, ал өзү убактылуу э ошого келтириш үчүн психологдор менен иштеп, ал деген жанакындай өзү менен занят болуп бир адамчык эмелер келиш керек да. Бул бир көз карашка мисалы үчүн жеке эле Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо тармагы эле эмес, комплекстүү түрдө улуттук коопсуздук комитети дагы өзүнүн баягы жигердүүлүгүн көрсөтчү. Экинчи эсебинен Кыргыз Республикасынын маалымат, маданият жана туризм деп коебузбу, ошонун маалымат жагы дагы катуу иштеп, менин оюмча мыйзам чыгарылдагы, мыйзамда дагы иштелип чыгыш керек. Айрым жаштарга көрсөтүлүп аткан деги эле жалпы кыргыз коомчулугуна көрсөтүлүп жаткан, азыр саналиптик платформага өтүп кеткенден кийин ар ким өзүнүн каалаган нерсесин берип атпайбы? Мисалы азыр адисибиз айтып кеткен жанагындай бир маңгий заттарды колдонуп аткан бир тасмадагы кадрлардын баардыгын да, менин оюмча анан азыр интернет бар да, Жылдызбек аны токтотуп интернетке дагы цензура киргизүү, ошол жагын дагы бир караш керек да. Анткени бул кишилер аябай аракет кылып баягы инсандарды бараткан багытынан айнытып, тазалап, детокс деп атат мисалы үчүн. Тимтип атсак кайра бир жагынан мисалы үчүн интернетте цензура жок, бир жагынан мисалы үчүн телелерде көрсөтүлүп атат. Мисалы унутуп калган киши теледен көрүп алып кайрадан бир убакытчадан кийин колдонушу мүмкүнбү ошол нерсеге? Мисалы азгырылышы мүмкүн да, чынбы? Ремиссия деп коет да, сырф деп коет, ремиссия деп коет. Анткени анын эмеси күчтүү да, аябайчы кумарлануусу күчтүү. Ал ошо сезимди мисалы сүйлөшсөк, ушундай сизлер сезимди көргөн эмессиңер, ушул сезим түшүнбөйсүңөр дейт, силер түшүнбөйсүңөр дейт да жаш эле балдар да.
анан азыр эми ушуну арактыкы эле канча мисалы койдум мына деп аялына бир күн мурда жалдырып алып анан кийин бир жумадай эптеп чыдап бир жумадан кийин кайра бир айлап эмеге кетип калгандар бар го өздөрүнүн тили менен айтканда согушка кеттим деп коюшат го анандай бир эмеге запой улам иче бергенге кирип кетишет мисалы үчүн аракка караганда бунуку таасири жана азгырыгы аябай күчтүү дечи бул оорураакка караганда анан чыгарыш дагы баягы психолог катары оор болуш керек спайс лсд деп атпайбызбы бул эметкенде буга баягы тотальный көп клеткалар массивно өлөт да например спайс лсд дегендер бар жанакы ушулар деген башты бат эле кургат мындайча кыргызча айтканда кыргызча сөз мээни кургат мээни кургат деп бул жаш эле баланы акылсыздыкка бат эле алып келип калат ошон үчүн ушул наркотический ушундай препараттар аябай өтө коркунучтуу да биздин эмегечи а бул илгерки бул эмелерде колумбия баягы эмелерде деген баягы көп применять этип баягы курить этип койгон эмелер алардын өз организмдери көнүп калган организмдери адаптивный деп коет да бизде мындай чоң булар внутривенно колоться этпейт булар просто баягы тамеки катары бир эки эметишет алардын өзүнүн иммунитети да бар да мындайча айтканда статистикалык бизде маалымат барбы мисалы кыргызстандын канча пайызы азыркы тапта ушу маңги зат менен маңгилик менен жабыркашат азыркы моментте андай жок булда деген бул эмеде бар да наркологический статта эмеде ушул жакта деген точный данныйлары бар ушу именно сиз канча киши менен иштешип атасыз ошо бизби биз мен например героинный наркомандар менен иштештим көзчү ушу героиновый наркомандар азыр деген бир жакшы нерсеси бар азыркы жаштар ушундан кичине биздиники алыстап баратат да баягы мен айтып аткан периодто эмес 90-жылдарынчы жылдардан караганда азыркы балдар өткөн кош кыйыш учур деп коебуз ушу 90-дан 2000-ге чейинки аралыкта ага караганда азыркы балдар кичине акылдуураак кичине өзү менен заниматься этип көп ушундай жаштар балдар көп мындай сүйлөйм да жакшынакай жолго түшүштү да азыркы кичине этап өттү окшойт моментинде эметтик ушу балдарды лечение кылдык көп балдар мындай ушу түшүндүрүү иштеринде балким эффективдүү болуш үчүн дагы кандай эмне кылыш керек деп ойлойсуз өзүңүз адис катары эмнени көбүрөөк кылышыбыз керек балар менен көп сүйлөш керек коом общение ошо баланын баарлашуу өйгөйүн угуш керек бизде деген убакыт жок силер сиз туура айтыат балам кийими бүтүн болсо анан курсагы ток болсо курсагы ток болсо аман эсен жүрөт деп эленби ушу балдардын көп эмелери бар азыр балдарда информация көп ошону деген мындай убакыт таап эле сүйлөшүп көйгөй эмне болуп атат кандай болуп атат баарлашыш керек бала мененчи отуруп алып элечи баягы илгеркидей эле баягы круглый отуруп керек столдо отуруп алып ата энеси менен сүйлөшчү эмес белек бос үйдүн ичинде ошондой эле ошондой болуш керек да азыр убакыт жок кечинде бири бирин көрбөй калышат эртең менен кетип калышат анан а деп эле ошо балдар дагы өздөрүнчө эмнеге барат кайда барат досуна барат ооба жакшы дос болсо жакшы эгерде мындай башка компания кирип калса бала деген баягы өзүң эй сен эмне коркуп атасыңбы же сен деген эмне эметип атасыңбы ушуну эметкенден эркек эмессиңби деген сөздөрдөн баягы подросток деген такой уязвимый болот ушул калыптан эле эки өзүнүн мүнөзү ошону применять этиши мүмкүн да анан эгерде ушундай нерсеге кабылып калганын билсек мисалы үчүн сиз айткандай такси компанияга кантип иштеш керек бала ата энеге кандай кеңеш бересиз урушуш керек эмне кылыш керек такси компанияга таң калам мен ушу эмеге таң калганым эле ушу биздин кыргызстанда насвай сатканда да насвайды 5-10 сомго эле сатышат прям аны готовить доступный ищебиз доступный каждый киоскада бар эртең менен карап кетип баратсам жакшынакай балдар школго студент балдар эле кетип баратып эле обязательно насвай алып кетишет обязательно какырып түкүрүп түкүрүшөт түкүрүк ошо кайдан пайда болот түкүрүп түкүрүшөт насвай деген ушу составын билсе деген билесиңер да эми насвайдын составы деген эмне деген бул деген рак бул ооздогу баягы сосать этип көңдөй ооз көңдөйүнүн оозунан рак болот губы дейт рак губ көп ушунда слизистыйын ошо шилекейин көп чыгарып турат насвай деген бул деген помет деп коет го тобоктун пометунан тобоктун боогунан акиташтан состав эметсе аябай атайын тобок багышат кээ бирчи тобок багып ушуну пометун чогултуп анан акиташ кошуп анан ага дагы мындай зала деп коет заланы кошуп гүлчи гүл анан ошонун деген ошону бир эме кичинекей бир кумарланып алыш үчүн ошону деген ушу балдар составын деле билишет баарынчы болбой эле ошого барышат да анан ошону мен ойлойм ушу кичинекей элементарный бир баягы сигарета менен аябай күрөшүп атышпайбы ошондой эле тиги азыркы насвай менен деле аябай доступный ушу эме балдар подростоктор үчүн бул
Басы да арзан сиз айткандай. Оо, басы 10 сом, 15 сом ошондой болчу. Демек, биринчи кезекте биз ачык насбай токтотушубуз керек экен. Насбай. Насбай сатууну көзөмөл болчу. Жок, балдар азыр тамичка. Чыкпады эле, мен эмени көрүп аптан калган, мындай салфанга эле салган элестетесиз го, мен болсо мындай илгерки бир чакмакты эч болуш эмес беле, мүйүздөн жазалышып деп бир китептерде окуп каласың го, анан насбайын осалы деп. Биз мен бала кезден насбайды чалдар эле колдонуп деп ойлочумун. Чакмак эмес, чакчак. Чакчак. Анан азыр болсо ушул экендей Жылдызбек менен кадимкидей эле жазалып, мындай элдерге окшош деп жана тик-так сутулат го, ошол сыяктуу болгон, мен эмесин көрүп аптан калган. Демек, муну менен биз жалгыз гана ийнаталар эмес, коом менен биргеликте күрөшүш керек. Эменин баарын тегереги тиги остановканын тегереги же камоктун тегереги туруп алыптыр көрүшөт. Мектептин, окуу жайларда. Ошо жаш балдар да, ошол сан, ошол балдардыкы. Демек, муну бул деген эми андан ары эми муну көрдүм, андан башка деген муну бороки клей жыттап көрүшөт кичинекей кезинде анан тиги андан кийин дагы мындай ошо айтпайм, бул дагы дарыга же жолун последствия эмелерге, наркотиктерге баңгиза. А, болот турбайбы, эчтепке деле болгон жокмун дейт да, анткени ар кезим жаш. Баягы эме бере алат да, туруштук бере алат. Андан кийин ооруна өтөт, өзү билбей калат. Оору. Жок, эме болуш керек эле. Насбай колдонуп баштап кичинекей кумарлануу жетпей баштайт, андан дагы катуураган колдонуш керек болуп баштайт. Анткени ал деген кумарланып алат да, андачы. Ал бат эле деген баланын психикасын өлтүрөт. Жаш бала болсо, канча жаш болсо ошончо психикасы бат кетет да. Кайра калыбына келтирүү оор. Кайра калыбына кетип реабилитация кылыш аябай оор да. Бул деген баягы деген эмелер бар. Программа. Программа ошо менен баягылар өздөрү барып ушундай анонимный наркомандар барып өздөрүнчө самопомощь деп коет, аларга көп социум деген эмелер бар, программалар бар. Ошолор көп врачтар ушу менен заниматься этишет, Кыргызстанда көп да. Демек, муну мектеп менен Жылдызбек, үй бүлө менен жана саткан кишилер менен жалпыбыз чогулап күрөшүшүбүз керек экен, анткени бир эле врачтарга же болбосо укук коргоо органдарына таштап коюу болбойт экен. Демек, жана түкүрбө деген акция чыкпады беле, ошондой сыяктуу насвайсыз деген да акция чыгыш керек экен менин оюмча коомдо. Ошо турда насвайсыз. Убактыбыз тарып бара жатат эже, сизге эркин микрофон берели, эмнени сурабай калдык, эмнени айтайын деп келдиңиз эле. Жок, болгон баарын айттым, ошо айтпайм, ошо көп нерселерди ушу үй бүлөдө эмне чыгат, ушу үй бүлөдөгүлөргө көңүл буруп, балдарга көңүл буруп көрсөлөр, ушу ойлоп кетем, азыркы балдар акылдуу, биздин Кыргызстандын балдары жакшы эле. Келечек. Келечеги жакшы эле. Демек, көп маалымат бериш керек. Балдар кыздарды ата энесине эле. Жайкысын сууга жаздырыңыздар, кышкысын шахматка бериңиздер, деги бош калтырбаңыздар. Ружа тептирип, көзөмөл, сүрөт тарттырып. Ооба, жакшы. Анан ар дайым баланы позитивке үндөп, ошол бою сүйлөшүп, ошол баладан келечекте мыкты бирөө чыга тургандыгына инандырсаңыз балаңыз эч качан психологиялык же болбосо маңзаттык бир терсе көрүнүштөргө барбайт. Каландуулукка байланбаса керек деген үмүтүбүз менен эжебизге ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Айтып коюшат эмеспи, жакшы инвестиция бул балаңа болуш керек деп. Ошол себептен көңүлүбүздү, убактыбызды так ошолорго бурганга аракет кылалы. Эгерде биздин эфирдин аяк жагын угуп калып, баш жагында эмне деген окуялар, эмне деген сөздөр болду деп сизди кандайдыр бир кызыктар болсоңуз, анда фейсбукта Медиа Манас деген логин менен барбыз. Ал эми ютубта дагы Медиа Манас деген ат менен каналыбыз бар. Катталалы, коңгуроо басалы. Ушул эле уктуруубуздун визуалдык вариантын кайрадан кайталап көрүү сизде мүмкүнчүлүк бар экендигин эскертебиз. Ал эми биз болсо сиздер менен эртеңке чейин кош айтышабыз, урматтуу угармандарыбыз. Жаңы күндөн бүгүн алып баргандар Жылдызбек жана мен Шаризат болдум. Ал эми биздин мейманыбыз Мамурова Бактыгүл эжекебиз, Бишкектеги күчтүү психотерапевттердин бири, жогорку категориядагы врачыбыз. Эшигибиз ачык, ар дайым маалыматтарыңыз болсо бөлүшө турган, элди жакшылыкка үндөөнүн аркасында жүрөсүздөр, саламаттыктын отличниктерисиздер. Мына ошол жаатта кандайдыр бир бөлүшө турган жакшы ой пикирлер болсо биздин Медиа Манас мекемеси катары эшигибиз ачык, келип туруңуздар. Рахмат. Ал эми биз болсо ийгиликтерди каалайбыз, урматтуу угармандарыбыз, эртең кайрадан эфир толкундан көрүшкөнчө.